Компаниясына акча коюп отурушка ээ болуңуз. Видео астындагы ссылка менен өтүп, регистрация баскычын басасыз. Андан соң телефон менен регистрация болууну тандайсыз, анткени бул эң оңой жолу. Баарын толтургандан кийин телефонуңузга логин менен пароль смс болуп түшөт. «Войти» кнопкасына басып кирип, логин, пароль жазып кирсеңиз, акча толтуруу жолдору чыгат. Эгер сиз Кыргызстанда болсоңуз, Анвар аркылуу Элсон, Мобильник, Киви менен толтурсаңыз болот. Анын номерлери сайтта турат. Калке, менде бир ойлондурган суроо бар да. Берчи. Неге мындай статистикага карасакчы, мисалы үчүнчү, эркектер аялдарга караганда эртерээк каза болуп калар экен да? Мисалы үчүн, мына аялдар болсочу, баардык үйдөгү жумуштарды кылат да, мисалы үчүн, бала төрөйт, тарбиялайт, өстүрөт, кир жууйт, баардыгын кылат. Бирок эркек болсочу, мындай көчөдө эле бейкам ля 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 деп ойноп жүрө берет. Бирок ошого карабастан эркектер аялдарына караганда эртерээк каза болуп калар экен да. Ошол эмнеге? Себеби аялдардын катыны болбойт да. Ушунча да эзесиңби сага арналган ак сүйүүнүн? Бул сүйүүмдү сага болгон ушунча да. Ушунча да эзесиңби макул болуп мени менен?